Салам, достор! MVC каналына жазылып жаткандыгыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылыгымды билдиремин. Бүгүн болсо ырчылар карантинде эмне менен алек болуп жаткандыгы тууралуу атайын Инстаграм баракчасына жүктөгөн видеолор менен сиздер менен бөлүшүп кетем. Неля болсо өзүнүн баракчасына өзүнүн жер казып, короо жыйнап жүргөн видеосун жүктөгөн. Астына «Неля дем алышта үй жыйды, короо жыйнады, жер казды» деп жүктөгөн. Ты запрета. Солнышко в руках и венок из звезд в небесах. Из других планет все видят нас. Мне так хорошо с тобой, мечтать об этом где-то над землей. Мындан сырткары кечээ жүктөлгөн видеону ким көргөн болсо, бир көрүүчүлөр, кыргыз элинин патриот мырзалары, жылдыздар, «Силер элдерге жардам бербейсиңерби?» деген видео кайрылуусу аркылуу биздин белгилүүлөр дагы өздөрү жооп кайтарышты. Ал эми Айгүл Чалова өзүнүн Инстаграм баракчасына «Биз акчасын эсептей албаган миллион тапкандардан эмеспиз, бирок элде кандай болсо, биз дагы ошондой. Өнөр инсандары кыйынчылык күндө эч качан колунан келген жардамын аяган эмес. Билгендер бар, Эрнис досума окшоп жардам кылып жүргөн өнөр адамдары четтен чыгат. Болгону бул видео кимдир бирөөлөргө өтө керек болгону үчүн жүктөдү. Мындай видеолор толтура, жүктөй турган болсок, просто алар жүктөлбөгөнүн каалаган» деп калтырган. Аскат Айсаракунов кандай, доске? Фейсбуктан видео кайрылуу жасаган экенсиң, ырчылар элге жардам бербей атат, кана, кана деп. Эми видеого тартып, мактанып, сага көрсөтүп, сага отчет бергендин кереги жок. Биз ушул кыйынчылык келгенден бери токтой элекпиз, дагы да улантып атабыз. Кудайым буюрса, бүгүн жамгыр жаап атса дагы, кайрымдуулукту улантып атабыз. Видео тартып жүргөн, студиясы бар жигиттердин бирисиң, тойлордо иштеп жүрөсүң, 200 доллардан 1000 долларга чейин бир тойду тартасыңар. Кел, бирөөгө акыл үйрөткөндөн көрө, үйүңдө олтуруп алып, ар кайсы ушакты катындарга окшоп таратпай, сен дагы чыгып, элиңе чындап күйгөн болсоң, жардам бер. Мен сенден видео отчет күтөм. Эң эле аз дегенде 30 үй бүлөгө жардам берип койсоң, сен чыныгы кыргыздын жигити. Андан сырткары Анжелика Кайратова өзүнүн баракчасына Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстандын белгилүү ырчылары тарабынан даярдалган атайын «Биз биргебиз, душман бирөө, биз көппүз, баарыбыз бул кыйынчылыкты чогуу гана, биримдикте гана жеңебиз, биздин келечек али алдында» деп ушул видеону жүктөгөн.